Ассалому алейкум, урматтуу депутаттар, коллегалар, өкмөттүн өкүлү. Өткөндө доллар көтөрүлдү деп көз ирмем деп, чукул арада товарлардын баалары көтөрүлгөн. Өзгөчө азык түлүктөр, биринчи керектелүүчү азык түлүктөр көтөрүлгөн. 105 сомго чыккан доллар кайра мурда калыбына келди, 85 сомго түштү, бирок товарлардын көпчүлүгү арзандабай кала берди. Антимонополияга ушул тапшырманы берели, керекпи, кат жөнөтөйүн. Урматтуу өкмөттүн өкүлү, ушуну карап берсеңиздер, эмне үчүн көтөргөндө бат көтөрөт, бирок кайра келгенде долларга байлап туруп арзандашты унутуп калат? Бул качан болсо ошондой. Ушул маселени көтөрөйүн дедим. Муну эми парламентке алып чыкпасак деле, өзүңүз карап туруп, мага жооп берип койсоңуз, урматтуу өкмөттүн өкүлү. Антимонополия иштесин, тиешелүү структуралар иштесин. Экинчиси, өткөндө маалымат каражаттарынын бирөөсүнөн чет өлкөдөн келген, Бангладештен келген мигранттардын ыйлаган көз жашын көрдүм да. Кыргызстандан бирөөлөр чакырыптыр, швея тармагында иштетебиз дептир, ал жакта да иштетпептир, документтерин алып коюптур, мен уккан маалыматка караганда. Анан башка жактагы иштерге салыптыр. Ошентип байкуштарды ыйлатып атат, сыздатып атат. Адам иштегенден кийин тери кураган чакта акысын бер деген, бул пайгамбардын айткан сөзү. Бул бир. Экинчиден, алар аркылуу Кыргызстандын инвестициялык климатына зор зыян келип атат, өлкөнүн имиджине зор зыян келип атат. Мен атайын кат дагы жөнөтөм, тиешелүү структуралар ошол адамдарга чара көрсүн. Бирөөлөрдү чакырып алып, ыйлатып, акысын бербей зулумдук кылган жакшы эмес. Зулумдук узап кетпейт, эртең башына келе турган нерсе. Мына азыр бул жакта Бакыт Эргешев да баратат, сизге дагы ушуну өтүнөт элем, карап териштирип туруп, биринчи иштериңиз жыйынтыгы ушул болсун. Мен кат жөнөтөм, анан протокол тапшырма да берип койгула. Чоң рахмат. Мындай нерсе болбош керек, бул өлкөнүн имиджине аябай чоң зыян нерсе.